Бейиштик эркекке кандай сыйлыкка берилет? Уламалар айтышат, тафсир китептерде келет. Адам алейхисалам, бейишке кирген адамга Адам алейхисаламдын бою берилет дейт биринчиси. Экинчиси, азирети Юсуф алейхисаламдын сулуулугу берилет. Үчүнчүсү, азирети Иса алейхисаламдын жашы берилет, 33 жаш дейт. Бейишке кирген баардык эркек 33 жашта болот дейт. Төртүнчүсү, Дауд алейхисаламдын кооз үнү берилет. Дауд алейхисалам ал кооз үн менен Забурду окуганда, бейишт жана бейишт жер бетинде баардык макулуктар, жаныбарлар, адамдар буякта турсун, жаныбарлар, курт кумурска баары тең кулак төшөп, ошол айткан анын кооз үнүнө кулак төшөп, кулак салат эле дейт. Ушул берилет. Анан акыркысы, азирети биздин Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын кулк мүнөзү берилет бейишке кирген ар бир эркек үчүн. Караңыздарчы, канча сыйлык, белек берилип атат. Эми ошого татыктуу болуш керек да.